Балыкчы шаарынын жергиликтүү бюджетинин 2023 жылга карата долбоор боюнча коомдук угуу өткөрүлдү. Мында ачык айкындуулукту камсыздап элге так болуш үчүн бюджеттик долбоордун түзүлүшү, киреше жана чыгашалар боюнча маалыматтар берилди. Кудай буйрса ошо маселелердин баарын эске алып, элибиз менен коомдук угуу менен талкуулап алдыда Кудай буйрса сессияда бекитебиз. Экинчи маселе бул саркынды суу боюнча коомдук угуу болду. АБР тарап жактан 10 километрден ашык жерге саркынды суу боюнча тартылган, канализациялар тартылган. Мурун 4 сом 56 тыйын төлөшсө, азыр 9 сом 6 тыйынга деп талкуу жүргүздүк. Жергиликтүү элибиз колдошту. Кудай буйрса сессиядан колдосо, балыкчы шаарыбызга ушул иштердин баарын ишке ашыра алабыз деген үмүтүбүз абдан чоң. Коомдук талкууда шаар тургундары тарабынан мектепте класска керектүү каражаттарды сатып алууга, ата-энелерден акча чогултууну токтотуу, шаардагы ички көчөлөрдү оңдоп түзөө маселелери талкууланды. Жашылдандыруу чарбасы, көрүктөндүрүү жана санитардык тазалык өңдүү муниципалдык мекемелериндеги кызматкерлердин айлык акыларын көтөрүү мерчемделгени белгиленди. Быйыл 195 миллион чегинде бюджеттин долбоорун сунуш кылып жатабыз. Бул киреше чыгашалар боюнча бюджеттин өсүшү башкаруу аппаратынын, бюджеттик уюмдардын кызматчыларынын эмгек акысынын өсүшү буга далил болуп турат. Анткени өткөн жылы апрель айында, андан кийин август айында бюджеттик кызматчылардын жалпысынан алганда эмгек акылары өзгөчө мындай орчундуу көбөйдү деп айтсак болот. Ошонун негизинен бюджеттин көлөмү көбөйүп жатат. Андан сырткары учурда эми баарыңыздар көрүп жатасыздар, базар баасы кымбаттоонун үстүндө болуп атат. Ошол учурдагы бюджеттик мекемелердин коммуналдык чыгымдарга, өзгөчө светке болгон чыгымдары көбөйүшү чыны эске алынды. Жыл сайын эле жакшы өсүш болуп келатат. Биздин жергиликтүү муниципалдык мекемелерге жыл сайын акча көбүрөөк бөлүнгөнү мени кубандырат. Ал эми менин бир гана ушул жерде нааразычылыгым билим берүүгө, маданиятка акчанын бөлүнүшү боюнча нааразычылыгымды билдирдим. Бул жерден өкмөттүн токтому бар. Ушул өкмөттүн токтому боюнча билим берүү, маданият бөлүмү биздин республикалык министрликтен каржыланыш керек деп, билим берүү министрлиги, маданият министрлигинен чан. Бирок эмгиче толук өткөзбөй, жарым-жартылай биздин ошо жергиликтүү бюджетте отурушат. 2023 жылга карата шаардык бюджеттин долбоору Кыргыз Республикасынын финансы министрлигинин максаттуу көрсөткүчтөрүнүн негизинде түзүлүп, мэриянын аткаруу комитетинде тийиштүү чечим кабыл алынып, шаардык кеңештин бюджеттик комиссиясынын кароосуна сунушталып, бир нече ирет талкуудан өткөн. Быйылкы шаардык бюджет 195 миллион сомду түзүп, бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу 45 миллион сомго өскөнү маалымдалды. Айнура Достукбекова, Сталбек Саманчиев, Мадина Бакирова, Ысык Көл жаңылыктары.